Кыргызстан, Казахстан, Туркия жана Азербайджан бул өлкөлөр түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешин түптөгөн республикалар. Уюм 2009-жылы Азербайджанда Нахичеван келишимине кол коюу менен түзүлгөн. 2018-жылы Өзбекстан уюмга кошулуу ниетин билдирип, 2 жыл мурда Бакуда өткөн кеңештин саммитинде толук мүчө болду. Любая интеграция. Кандай гана интеграция болбосун, тилинин, тарыхынын, маданиятынын жакындыгынын негизинде түзүлөт. Биз түрк тилдүү мамлекеттердин кеңешинин активдүү мүчөсүбүз жана буга таңгалуунун кажети жок. Эч ким бизди тектеш мамлекеттер менен тыгыз мамиледесиңер деп зеки да албайт. Биз тышкы саясатты жакынкы, алыскы өлкөлөр менен бирдей жүргүзөбүз. Бирок түрк тилдүү мамлекеттердин кеңешинин алкагында мамилебиз өзгөчө. Бүгүнкү күндө кеңештеги мамлекеттер бири-бирине колдоо көрсөтүп, кызматташтыкты ар тараптуу өнүктүрүү жолунда. Себеби бул тили жана маданияты тектеш өлкөлөр саясий, экономикалык, маданий кызматташтыкты өркүндөтүү үчүн бир уюмга биригишкен. Түрк тилдүү мамлекеттердин кеңеши түзүлгөндөн бери 50 ашык ар кандай деңгээлдеги иш-чаралар уюштурулду. Бул убакыт аралыгында түрк маданиятынын эл аралык уюму, түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясы түзүлдү. Ошондой эле Казакстанда жайгашкан эл аралык түрк академиясы натыйжалуу иштеп жаткан учур. Аталган институттар аркылуу түрк тилдүү мамлекеттердин илимге жетелөөчү, келечек муунга тарбия берүүчү иш-чаралар уюштурулууда. Кыргыз, казак интеллигенцияларынын форумун өткөрдүк. Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы Нур Султан шаарында 18-жылы биринчи башталды. Андан кийин Ош шаарында 90 жылдыгын ошол форумдун экинчиси Ош шаарында өттү. Манас түрк ааламынын дастаны деген илимий конференция өткөрдүк. Карапайым эл бу форумдан абдан жакшы маалыматтарды алгандыгын өздөрү айтышты. Кийинки 4-5 жылдын ичинде эл аралык түрк академиясы ондогон илимий конференцияларга кыргызстандык окумуштууларды Нью-Йорк, Парижден бери алып барып катыштырды. Түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтыгынын негизинде эл аралык түрк маданияты жана мурасы фонду да бар. Бакуда орун алган фонд түрк маданияты менен мурастарын сактоо, изилдөө иштерин, долбоорлор жана программаларды каржылайт. Фонддун алкагында иштөө үчүн Кыргызстан 2018-жылы Бишкекте кол коюлган түрк академиясынын финансылык эрежелери жөнүндө макулдашууну жана былтыр Стамбулда кол коюлган түрк академиясынын бюджетине мүчө мамлекеттердин милдеттүү төлөмдөрүнүн шкаласы жөнүндө протоколду ратификациялашы керек болчу. Бул тууралуу мыйзамга президент Садыр Жапаров кол койду. Кыргызская Республика проинформирует о завершении внутригосударственных процедур. Эми Кыргызстан Түркиядагы жыйында бул тууралуу ички процедуралар аяктаганын маалымдайт. Ошону менен документ өлкө үчүн күчүнө кирип, Кыргызстан аталган фонддун алкагындагы долбоордук иш-чараларды толугу менен жүзөгө ашыра алат. Түрк тилдүү мамлекеттердин кеңеши 12 жылдын аралыгында өз милдеттерин аткара алды. Муну анын дүйнөлүк деңгээлдеги кадыр баркы айгинелеп турат. Кеңеш барган сайын кеңейүүдө. Эл аралык кадыр баркы өтө жогору болду. Бул биздин ошо түрк кеңешине киребиз, ошого мүчө болобуз, ошого байкоочу болобуз. Ушундай бир активдүү катышабыз деген мамлекеттер дагы, мындайча айтканда 10 ашуун мамлекет бар. Бирок эми биздин өзүбүздүн жобобуз, өзүбүздүн ошол түрк мамлекеттеринин мындайдыр бир чоң бир келишими бар да, ошого жараша ал маселелерди биз бир аз ушул биздин жобого ылайык жүргүзөлү деп атабыз. Ошол эле учурда мына биздин катарыбыз да кеңейип атат. Бүгүнкү күндө Венгрия түрк тилдүү мамлекеттердин кеңешине байкоочу өлкө катары таанылды. Стамбулдагы саммитте Түркмөнстандагы байкоочу мамлекет болуп кирери күтүлүүдө. Айпери Самат кызы, Азамат Жапаков, Фалато 24.